Ассаламу алейкум я рахматуллахи я баракатух. Баарыңыздарга ысык салам. Биз күткөн Рамазан айы келе жатат. Буюрса, санаулуу күндөрдөн кийин ушул сонун айга биз кирип барабыз. Андан сырткары дагы Нооруз майрамыбыз. Илгертеден кыргыздар жөн эле Ноорузду жаңы жыл катары кабыл алышчу. Себеби дегенде, бизде кан алмашуу, жаңылануу деп аталат да. Ошон үчүн ушундай сонун ыйык айда мен дагы мүмкүнчүлүк бергим келип атат, элиме кызмат кылгым келип атат. Көп айымдарга пайдамды тийгизсем экен, элге пайдалуу болгум келсе экен, келгим келет жана элге кызмат кылгым келет. Ошон үчүн мен баарыңыздарга 90 пайыздык арзандатуу менен баардык ушундай сертифицированный жана ушунча сонун деңгээлде упакованный курстарыма 90 пайыздык арзандатуу берип атам. Андан сырткары ушул бир айда болчу курска жандуу психолог менен жолугушуу, Бишкекте Арома Бал онлайн психолог келип, сиздер менен ушул курста эле погружение в СММ, project менеджер плюс инфобизнес үстүнө белек алчу курска. Андан сырткары финансы боюнча, финансы сабаттуулук, инвестиция боюнча эксперт, андан сырткары дагы коуч и таргетолог, беш экспертти чакырып, бир айдын ичинде сиздерге ушунчалык трансформация беришин каалап атам да. Эң биринчи акчадан да мурун силерге трансформация тартуулагым келет. Бул курс кимдер үчүн? Нолдон келип же болбосо мурун, кийин кандайдыр бир курстарды окуп, бирок менден окугусу келген айымдарга, менин чөйрөмө кабыл болгусу келген айымдарга жана мени менен бирге болгусу келген айымдарга арналат. Себеби курс бүткөн соң биз сиздерди өзүбүздүн комьюнитиге кошобуз, выпускники деп. Андан сырткары ошол комьюнитиде, выпускники комьюнитисинде ар кандай жумуштар болобу, проекттер болобу, ошол жака сунуштар түшүп турат. Project менеджер, погружение в СММ, жаңы погружение в СММ, жаңыланган курс. Платформада 100дөн ашык сабак бар. Ал жакта СММдин базовый знаниялары, мобилография, таргетинг, монетизация знаний жана бир эле модульда, менин бонусный бир дагы модулумда, бул саморазвитие, личностный рост боюнча сабактарым. Андан сырткары дагы Тик Ток, Рилс боюнча дагы сабактар бар. Project менеджер именно куратор болуу, менеджер болуу максатында тартууланган курс. Себеби баардыгы СММ курс окуп, командаларга иштегенде жана куратор болгондо кантип иш алып баруу максатында окуп келип атышат, потому что менин баардык эксперттериме команда керек болуп атат. Үчүнчүсү болсо, бул Гет курс платформасында жайгашкан менин инфобизнес курсум. Инфобизнес курсумдун эле өзүнүн баасы негизи 15 000 сом, бирок муну белек катары биз тартуулап атабыз. Өзү сатыкта жок курс. Инфобизнесте кандай темалар бар? Нулевой модуль, тогуз модуль бар экен: инфобизнес, распаковка личности, структура команды, команда менен иштешүү, распаковка экспертности, таблицалар, упаковка кейсов, декомпозиция, качественный продукт, структура продающего курса. Андан сырткары бул жакта создание таблиц, Google таблицалар, сайт, чек лист, гайдтарды жасаган боюнча модуль, прогревтер, 14 күндүк, 30 күндүк, 60 күндүк прогревтер бар экен. Бул жакта именно марафондорду кантип жасайбыз, анализ запуска, 20 ошибок в запусках жана башка көптөгөн сабактар бар экен. Мунун баардыгы биргеликте болуп, 90 пайыздык арзандатуу менен сиздерге болгону 7000 сомго 25 гана апрелге чейин болот. Мен өтө дисциплинаны жакшы көргөн айыммын. Ошон үчүн мына болгону бизде 6 күн калыптыр, 25-мартка чейин. 25-мартта бул акция токтойт, андан кийинки баасы уже 11 000 болот. Үч курс 11 000 сомдон. Анан дагы суроолор келип атат: 1-апрелден эмес, 1-майдан окусам болобу дейт. Курсту сатып алып, бирок 1-апрель эмес, 1-майдан окусам болобу дейт. Ооба, болот, бирок рекомендую 1-апрелден баштап окуганга. Себеби сизде убакыт болот, сиз көбүрөөк убакыт арнап, бул курсту бир ай ичинде куратор менен майын чыгарып окуп, мен менен зум болот, зум жолугушуу болот, курстун аягында сертификат вручения, мен менен жолугушуу болот. Андан сырткары беш спикер: психолог онлайн келет, финансы сабаттуулук, инвестиция боюнча сабак зумдан өтүлөт. Андан сырткары бул жакта, так, таргетолог келет, коуч келет, именно женственность боюнча, и дагы бизде жандуу жолугушуу психолог менен арома бал болот. Мунун баардыгы, ушунун баардыгы спикерлер менен, куратор менен чат, сабактар бир ай окулуп туруп, инфобизнести самостоятельно доступ силерге белекке берип, анан дагы да бир ай доступка бергенибиздин баасы полный 7000 болот. Сиз бронь кылсаңыз болот, 2000, 3000 бронь кылып туруп. Главное, именно могу 25ине чейин бронь кылып койсоңуз, калган остатогун 1-апрелге чейин, курс башталганга чейин төлөп калсаңыз болот. Ошон үчүн айтат элем, директке жазыңыздар курс тууралуу маалымат деп, акцияга жетишип калыңыздар орозого. Ошон үчүн баардыгыңыздарды чакырат элем. Өзгөчө майда менин эмки наставничеством, тогузунчу поток майдын 1инде башталат. Майдын 1инде башталып, июлга чейин барат экен. Андан ары июль, август, июлдун бир 9уна чейин барат экен. Июль, август менде отпуск болот, чоң отпускка кетем. И эмки насаатчылыгым уже күзүндө болот. Билесиздер, менин ар насаатчылыгым болгон сайын чектер өйдө өйдө көтөрүлө берет. Ошон үчүн эгерде сиз мага майда келгиңиз келип атса, ушул курстарды окуп, уже даярданып алың, даярданып баштаңыз. Кундуз, мен наставничествого келем, ушуларды окуп, мен уже осознанностька түшүп, даярдана берейин деңиз. И как раз даже по акции успеете, потому что 2 ай наставничество даже аздык кылып калат да, аздык болуп калат. Себеби дегенде наставничество 4 ай, 5 ай, 6 айга чейин уланса, вообще мощь болот. Ошон үчүн силерге сонун мүмкүнчүлүк берип атам, айтып атам: заранее уже бир ай мурун даярданып баштаңыздар. Ушул менин нолдон башталган курсумду повтор кылып, кайрадан окуп, мен баардыгын билем, ой, мен окугам, билбейм, 300 сомдук курс окугам, мындай курс окугам эмес. Именно менин энергетикам менен, менин подачам менен окуп көрүңүз. Действительно, вы дальше хотите продолжить, келгиңиз келеби дальше наставничествого и так далее. Хотя такого наставничества, как у меня, нигде нету в Кыргызстане да. Биз аркасынан кубалап жүрүп курс жаздыртабыз. Бир айда сегиз психолог алып келдим окшойт, баардыгы в шоке. Поэтому ушунча жандуу жолугушуулар эч бир насаатчылыкта жок да. Азыр бизде наставничествого набор баштала элек, 1-майда бизде старт алат. Бирок азыр бронь кылып уже алып аткандар бар да. Мне кажется, даже у нас группа наполнится быстрее, чем мы думали. Эмне дейт элем? Результаттарды каалайм. Хочу дисциплину, хочу строгость, я хочу, чтобы команда со мной работала десеңиз, welcome, я всех жду вас.